Дордой базарынын ишкерлери жаңы салык кодексине ылайык колдонууга кирип жаткан көзөмөл кассалык машиналарга каршы нааразылык акциясына чыгышты. Алар кризиске байланыштуу ККМ-ди кийинкиге калтырууну талап кылышууда. Оппозициялык саясатчы Бактыбек Калмаматов 2 айга камакка алынды. Анын тарапташтары соттун бул чечимин мыйзамсыз деп баалап, саясатчы бийликтин куугунтугуна кабылганын айтып жатышат. Вашингтон менен Киев Орусиянын президенти Владимир Путиндин Украинанын чыгышында аскердик операция даярдалып жатат деген билдирүүсүн четке кагышты. Саламатсызбы? Сиз түз эфирде бүгүн азаттыкта маалымат программасын көрүп баштадыңыз. Алдыда жуманын жыйынтыктоочу кабарларынан айтып беребиз. Мен аты-жөнүм Бакыт Төрөгелди. Дордой базарынын ишкерлери 24 декабрда жаңы салык кодексине ылайык колдонууга кирип жаткан көзөмөл кассалык машиналарга каршы нааразылык акциясына чыгышты. Алар пандемиянын шартында кризис күчөп турганда ККМ-ди киргизүү туура эместигин, аны кийинкиге калтыруу керектигин айтышты. Ишкерлер менен экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев жолукту. Нааразылык жыйынына кабарчыбыз Кундуз Кызылжарова барып келди. 4 доллар. Мон бир растаможкасы эле 4 доллар. 4 долларды көбөйтөбүз 85-тен. 340 сом мо растаможкага эле мо бир кийимге. Элестетиңиз, 340 сом беребиз. Бирөөнө. Азыр долларлар өскөн, баардык кымбаттаган, а биз бааны көтөрө албай атабыз. Анткени соода токтоп калат. 15 жылдан бери Дордой базарында иштеген Ынтымак Бешенбек уулу кийим кечени Туркиядан ташып келет. Айына 5200 сомго патент алып иштеген соодагер жаңы салык кодексинен кабары жок экенин айтат. Соңку 2 жылдан бери базардагы бир топ ишкерлердикиндей эле пандемиядан улам ынтымактын да иши солгундап турат. Бийлик өкүлдөрү бизге деген муну ушул кодексти киргизерден мурун бизге деген жакшы ыңгайлуу шарттарды түзүп бериш керек эле. Акылбек Жапаровдун бул азыркы ушул чыгарып атканы Садыр Жапаровдун алдында бул деген жанагы сөз берип койбодубу? Сөз берип коюп, мынакей казынаны толтуруп берем бир канча миллиардка деп. Эми ошону карандай элден суукта иштеп жүргөн карапайым элден ошону чыгарган адат да. Мыйзамга ылайык Бишкек жана Ош шаарындагы ишкерлер 2021 жылдын 1 июлунан тартып жаңы стандарттарга жооп берген көзөмөл кассалык машиналарды орнотууга милдеттендирилген. Ал эми 20 чарчы метрге чейинки аян тээлеген соода түйүндөрү 2022 жылдын 1 апрелине дээри кассалык машиналар менен иштеп калышы керек. 2023 жылга чейин Кыргызстандагы болгон соода жайлары кассалык машиналар менен иштөөгө өтөт. Ага макул болбогондор 23 000 сомго чейин айып пулга жыгылат. Буга макул болбогон Дордой базарынын соодагерлери 24 декабрда чогулушту. Ишкерлер менен экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев жолукту. Министрликтин адистери жаңы салык кодексин талкуулашып, бир топ талаш пикирлер айтылды. Жаңы салык кодексинде ошол ККМ-ди колдонсо дагы бир мындай стимул кылып берип атканбыз кичи ишкерлерди толук бошотолу деп атабыз. 8 миллионго чейин акча жүгүртүү көлөмү болсо, мындай айтканда күнүнө 25 миңдей обороту болсо, ошол кичи ишкер болуп саналат. Ошол кичи ишкерлерди толук бошотолу деп атабыз. Бирок ошол бир эле талап, ошол көзөмөл кассалык машина болсун деп атабыз. Анткени бул эсепти көрсөтүп жаткан механизм. Айрым серепчилер Кыргызстан евро биримдиктин алкагында баары бир салыктын жаңы шарттарын аткарышы керек деген пикирде. Көп эле товарлар акырындык менен маркирлөөгө мындай кирип атат да, ошондо бул дагы ошол ККМ-дердин керектүү ошол байланыштырат да. Мисалы бизнесмендер үчүн бул деген көмүскөдө болгон нерселердин баары ачыкка чыгып, анан атаандаштыкка мындай тең башкалар менен чыга тургандай мамлекет үчүн пайда, бул деген жанакында бюджетке, бюджеттин капчыгына бир топ жанакында каражаттар түшкөнү, салыгы түшкөнү, бул деген мына бул ушундай процесс болот да, баардыгы бул мен ойлойм ушун баардыгы жеңет деген эле процесс да. Салык кызматы бүгүн буга байланыштуу маалымат жыйынын өткөрүп, анда Кыргызстандын аймагындагы 100 миңден ашуун соода объектилерин ККМ-ге киргизүү пландалганын айтты.
Улттық статистика комитетін расми маалыматына қарағанда көміске экономиканың көлемі 23-24 пайызды түзет. Әлеме еларал қойымдарының маалыматтарына таянсақ, көміске экономика Қырғызстандың ішкі дүң өнімінің 40 пайызын түзеді. Өлкенің ішкі дүң өнімі 700 миллиард сомды түссе, аның 300 миллиарды көміске экономикаға тура келеді. Азыр өлкө бойынша көзөмөл кассалық машинамен ишкерлік қылған 29 мың субъект бар. Аларада дордойдун сатуучулары эгер талаптар аткарылбаса мөөнөтүс митингке чыгарын билдиришти. Расмий маалымат боюнча дордой базарында 40 миңдей соода жайы, 55 миңге жакын жумушчу орундары бар экени айтылып келет. Күнүз Кызылжарова, Нурлан Бешибаев, Азаттык, Бишкек. Саясий темаларга келсек, оппозициялык саясатчы Бактыбек Калмаматов ИКага камакка алынды. Анын тарапташтары соттун бул чечимин мыйзамсыз деп баалап, саясатчы бийликтин куугунтугуна кабылганын айтып жатышат. Жогорку кеңештин экс-депутатынын бөгөт чарасын кароо учурунда укук коргоо органдары менен анын тарапташтарынын ортосунда чырда чыкты. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Бишкектин 1 май райондук соту 24 декабрда Бактыбек Калмаматовдун бөгөт чарасын карап, аны 9 февралга чейин номер 1 тергөө абагына камакта калтырды. Саясатчынын иши райондук сотто улам-улам башка сот залдарына көчүп каралып, анын тарапташтары менен милиция кызматкерлеринин ортосунда чыр чыкты. Калмаматовдун бөгөт чарасы 23 декабрда эле аныкталат деп, бирок кийинкиге жылдырылган. Тарапташтары саясатчынын камакка алынышын мыйзамсыз деп баалап жатышат. Биздер көп сотто болгон адам катары барын билебиз. Мындай эч качан болгон эмес. Мындай ыпластык, мындай мыйзамды сыйлабагандык, мындай жок дегенде өзүн сыйлабагандык сот. Соттоо ант берген. Мен мыйзамдын чегинде баарын тагаткарам деп. Мына ошо ант берген соттор, ант берген милициялар, ант берген жана башка кызматкерлердин бардыгы президенти баш болуп, ташии баш болуп, баарын тебелеп тесегенин бүгүн мына отургандардын баары көрүштү. Бактыбек Калмаматовду соттон алып кетип баратканда тарапташтары автоунанын жолун торгондо бир аялдын бутун машине тебелеп кетти. Саясатчыны улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты козутуу беренеси менен айып коюп 22 декабрда кармаган. Ал коюлган айыпты четке кагып кылмыштын саясий ишмердигине байланыштырууда. Конституциялык палатанын мурдагы судьясы Клара Соронкулова Калмаматовго коюлган айып тууралуу пикири менен бөлүштү. Көбүнчө Россия менен Казакстанда колдонулчу саясий куугунтук үчүн да анан бизде көп колдонулчу эмес. Бизге тескерисинче саясатчыларды жанагындай шылуундук, же болбосо коррупция деп ошол эменин негиздеринде куугунтукка алчу да. Эми Бактыбек Калмаматов эч качан мамлекеттик кызмат иштеген эмес. Бул жерде ага коррупция так алышпайт. Ошон үчүн өздөрү уюштуруп туруп, анан кийин ошону Бактыбекке жараштырып туруп, анан кылып аткандыгы эми бул мыйзамсыздыктын эң баягы чокусу болуп атпайбы? Ал тапта Бактыбек Калмаматовду коргоо комитети түзүлүп, аны саясат талдоочу Төлөгөн Келдибаев жетектегени калды. Бийликти кескин сындап келаткан саясатчы ушул жылдын 11 январында өткөн президенттик шайлоого катышкан. 28 ноябрдагы парламенттик шайлоого Азаттык партиясынын тизмесинде талапкер болгон. Партия 5% чектен өткөн эмес жана анын мүчөлөрү шайлоонун жыйынтыгын тааныбай турганын билдиришкен. Бирөөнүн бийликтин катасын сүйлөп койсо эле аны камай берсе биз эртең кайда барабыз айланайы туугандар? Каякка баратабыз? Кайсы заманга баратабыз? Чындык туура сөздү айтып тууганыма жакпапсың дейт. Эмне туура сүйлөгөндөрдүн баарын камай берсе а Кыргызстан концлагер болуп калабызбы? Чоң мамлекеттин башында концлагер болобу? Ал ошондой сынды көтөрө билген бийликтегилер эр азамат башчылар болмок. Бактыбек Калмаматов 2010 жылы Атамекен партиясынын тизмеси менен депутат болгон. Ал 22 декабрга караган түнү Сауд Арабиясына 2 жумалык умара зыяратына баратканда Манас эл аралык аэропортунан улуттук коопсуздук комитеттин кызматкерлери тарабынан кармалган. Бакыт Төрөгелди, Нурлан Тасмаев, Азаттык, Бишкек. Сиз бүгүн Азаттыкта программасын көрүп жатасыз. Мындан башка да жергиликтүү кабарлардын топтом менен Бактыгүл Чыныбаева тааныштырат.
Сумайя Хасилжанованын өлүмүнөн шек саналып жаткан адам тергөө абагынан бошотулган менен ага соттук психиатриялык экспертиза дайындалды. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы ал медициналык текшерүүдөн милициянын көзөмөлү астында өтөрүн билдирди. 9 жаштагы Сумайяны өлтүргөн деген айып менен 23 декабрда 48 жаштагы киши кармалган. Милиция ал шектелүүчү күнөөсүн мойнуна алганын, кызды 3-4 күн жертөлөөдө кол бутун байлап, мыкаачылык менен өлтүрүп сөөгүн дарыяга ыргытып жибергенин кабарлаган. Ошол эле күнү шектүүнүн адвокаты ал коргоп жаткан адам күбө катары эле суракка алынып, үйүнө коё берилгенин айткан. Милиция шектүү психикалык жактан жабыркап, ооруканада дарыланганы аныкталганын жүйө кылды. Сузакта 18 ноябрдан баштап дайынсыз жолгон Сумаянын сөөгү 27 ноябрда Гугард дарыясынын жээгинен табылган. Кумтөр алтын кени боюнча кыргыз бийлиги менен Центеран сүйлөшүүлөрүнүн экинчи раунду өттү. 23 декабрда жабык видеоконференция форматында болгон сүйлөшүүгө Кыргызстандын атынан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Кумтөр голд ишканасынын сырткы башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүк, экинчи тараптан Центеран президенти Скот Пери катышты. Анда соттук териштирүүгө байланышкан маселелер талкууланганы кабарланып, андан башка маалымат берилген жок. Канадалык Центера компаниясы башкарып келген Кумтөрдү Кыргыз Республикасынын өкмөтү быйыл май айында өз карамагына алган. Гендин ишинилик деген мамлекеттик комиссия Центера мамлекеттин мыйзамдарын бузган. Ал үчүн салык жана экологиялык санкция түрүндө Кыргызстанга 4 миллиард 252 миллион доллар төлөшү керек деген бүтүм чыгарган. Канадалык компания дооматтарды четке кагып, Стокгольмдагы эл аралык арбитражга жана Нью-Йорктогу банкроттуулук боюнча сотко кайрылган. Кыргызстандын бажы тармагында аткезчилик токтоду. Бул тууралуу бажы кызматынын төрагасы Адилет Куанычбеков Азаттыкка берген интервьюсунда билдирди. Куанычбековдун айтымында аткезчилик менен алектенем деген ишкерлер эми башка жака барышы керек. 3 жыл бизге льготный режим берилген. Калаганда иштегиле деп. Мына 16, 17, 18 жылы эч кандай бажы тармагында же границаларда проблема болгонун сиз дагы мен дагы көргөн жокмун. Бирок 19-жу, 20-жу жылдары мына ушул проблемалар башталды. Себеби ал жерде биздин льготный режим бүттү. Мындан нары биз таза иштешибиз керек туугандар. Биз контрабанда менен өтө бир чоң согуш жарыяладык. Эгер контрабанда Кыргызстанда кылам дегендерге башка жака барсын. Кыргызстанда мындан нары жол болбойт. Эл аралык Республикалык институтун 2020 жылдагы сурамжылоосунун жыйынтыгы мамлекеттик бажы кызматы коррупциялык органдардын сап башында экенин көрсөткөн. Өлкө аймактарындагы сурамжылоого катышкан 1,5 миңдей кишинин теңи бажыны эң коррупциялашкан тармак катары сыпаттаган. 2020 жылы Азаттык радиосу бир нече эл аралык медианын журналисттери менен бажыдагы коррупциялык схемаларды аныктап чыккан. Анын натыйжасында мурдагы төрага орун басары Райымбек Матраимов мамлекетке 2 миллиард сом төгүп берип абактан бошотулган. Бүгүн 24 декабрда таңгамал профессор, орусиялык таанымал археолог, тарыхчы, кыргызстанычы окумуштуу Юлий Худяков Новосибирск шаарында ооруканада жатып дүйнө салды. Юлий Худяков Орусиянын илимдер академиясынын Сибирь бөлүмүнүн археология жана этнография институтунун жетектөөчү илимий адиси болуп иштеп келген. Ал орто кылымдардагы кыргыздардын археологиясы, курал жарак тарыхы, Ички Азия, Сибирь, Борбордук Азия археологиясы боюнча таанымал кесипкөй изилдөөчү катары белгилүү. Юлий Худяковтун Энисай кыргыздарынын тарыхы, Багырдын кылычы, орто кылымдардагы кыргыздардын курал жарактары жана аскердик өнөрү, Азия мекиндигиндеги кыргыздар, Энисайдын байыркы түрктөрү сыяктуу бир катар эмгектеринде байыркы кыргыздар тууралуу кенен фундаменталдуу иликтөөлөр жасалган. Кыргыз Республикасынын кыргыз элинин алдындагы зор эмгеги бааланып, ага 2016 жылы 3-чү даражадагы Манас орденин, 2002 жылы Данакер ордени менен сыйланган. Ага Кыргыз улуттук университетинин ардактуу профессору, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын ардактуу академиги наамдары ыйгарылган. Дүйнөлүк жаңылыктарга келсек, Вашингтон менен Киев орус президенти Владимир Путиндин Украинанын чыгышында аскердик операция даярдалып жатат деген мүнөздөгү билдирүүсүн четке акты. Түштүк Кореянын өкмөтү коррупцияга айыпталып, узак убакытка түрмөгө кесилген мурдагы президент Пак Кын Хеге ырайым берди. Эл аралык кабарларды Кубат Касымбеков айтып берет. Мяч на их стороне, они должны что-то ответить. Вашингтон менен Киев орус президенти Владимир Путиндин Украинанын чыгышында аскердик операция даярдалып жатат деген мүнөздөгү билдирүүсүн четке кагышты. Ак үйдүн басма сөз катчысы Джен Псаки орус украин чегинде бир гана Орусия агрессиялык аракеттерге жол берип жатканын айтты.
Украинанын тышкы иштер министрлигинде Путиндин айткандары суу кечпей турганын белгиледи. Путин 23 декабрдагы маалымат жыйынында Украина Донбасста аскердик операция даярдап жатышы мүмкүндүгүн Москва мындай аракеттерди көз жазында калтырбай турганын айткан. Соңку жумаларда АКШ, НАТО жана Киев Украинага жакын аймакта 100 миңдей орусиялык аскерлер жайгашканы боюнча кооптонсун билдирип, Москва жакынкы айларда Украинага кол салышы мүмкүндүгүн эскертип келет. Түштүк Кореянын өкмөтү коррупция айыптар боюнча узак убакытка түрмөгө кесилген мурдагы президент Пак Кын Хэге ырайым берди. Юстиция министри Парк Бьом Кё мурдагы президент 31 декабрдан тарта мунапыс бериле турган 3000 ашуун адамдын бири экенин айтты. Биз тарыхтын жагымсыз бөлүгүн артка калтыруу үчүн президент Пакты бул тизмеге коштук, деди ал. Мурдагы авторитардык президент Пак Чон Хинин кызы Пак Кын Хэ 2012 жылдагы шайлоону утуп Түштүк Кореянын алгачкы аял президенти болуп калган. Бирок 4 жыл өтүп өтпөй импичмент аркылуу кызматтан кеткен. Ал курбусу менен чогуу чоң корпорациялардан пара алган деп айыпталып 2017 жылы 20 жылга шайлоо мыйзамдарын бузган үчүн кошумча 2 жылга абакка кесилген. Түркмөнстандын Балкан облусунда жакында Казакстанга барып келген 4 түркмөн жаранынан коронавирустун омикрон штаммы табылды. Бул тууралуу Азаттыктын түркмөн кызматы жергиликтүү дарыгерге шилтеме кылып билдирди. Анын айтымында омикронго байланыштуу облуста карантин чаралары күчөтүлдү. Ошондой эле 22 декабрдан тарта бул аймактагы түркмөн башы шаарынан Ашхабадка бараткан жүргүнчүлөр дароо 2 тест тапшырууга милдеттендирилди. Азырынча түркмөн жарандарынан вирус качан аныкталганы так белгисиз. Пандемия башталгандан бери президент Курбангулов Бердимухамедов Түркмөнстанда коронавирус жок экенин билдирип келет. Бирок адистер өлкөдө COVID-19 бир нече толкуну болгонун белгилеп жатышат. Содагерлердин нааразылыгы Кыргызстандын реформатор падышасы жана башка актуалдуу окуялар социалдык тармактар боюнча баяныбызга кошулду. Интернетте эмне кеп? Кесиптешим Канат Рыскулов сөздү уласын. Кечээ Токмок базарындагылар бүгүн Дордойдогу соодагерлер көзөмөл кассалык машиналарды орнотууга каршы экенин билдиришти. Министрлер кабинети көмүскө экономиканы ачыкка чыгарып, бюджетке түшкөн салык бажы төлөмдөрүн көбөйтүү аракетинде жана бул соц тармактарда кайчы пикирлерди жаратты. Бул салык жыйноонун ачык жана натыйжалуу жолу. Туура чечим ККМге өтүш керек. Көптөгөн пайдалар казынага эмес, чөнтөккө түшүп жатат. Каршы чыгып жаткандар эмнеге каршы экенин так билбейт. Же атайын жеке кызыктылыгы үчүн каршы чыгып жатат. Бардык экономиканын пайдубалы бул орто жана чакан бизнес. Бийликтин рычагтарын колдонуп бизнести кысуу ишкерлердин өлкөдөн чыгып кетишин курчутат. Экономикалык көйгөйлөрдүн кесепетинен саясий кризис да орун алышы мүмкүн. Парламенттеги акыбал тууралуу оюн Дастан Бекешев Твиттерде бөлүштү. Иштөө мөөнөтү дагы бир жумага созулган жогорку кеңеш мыйзамдарды каалагандай кабыл алууда. 6-чы чакырылыштын депутаттары кетер алдында бюджет кодекске өзгөртүүлөрдү киргизип, президенттин резервдик фондунун көлөмүн республикалык бюджеттин кирешесинин 2% теңеди. Президент 2022 жылы жеке өзү 2,18 миллиард сомду башкара алат. Буга чейин 30 миллион гана болчу. Ал арада Эдил Байсаловдун Новые лица гезитине берген интервьюсу кызыгуу жаратууда. Байсалов президентти Петр I'ге теңеп, баарыбыз анын уясындагы балапандарбыз деди. Мен укканча бир көрүп алгыла. Ну, Петр I насадыр Жапаров. Поэтому, конечно же, мы птенцы гнезда Садырова. Эдил Байсалов кийин тескери сүйлөсө таң албайм. Акырында көңүл жылытарлык видео. Өткөндө мигрант таксистке белеке автомашина берген блогер Гусейн Гасанов бул жолу кыргызстандык кызга угуу аппаратын берип, анын кулагын ачты. Зина Бактыбек 18 жылдан бери аппаратсыз жашап, жакшы укпай келген. Эми жаңы жашоого жол ачылды. Ошону менен жыйынтыктайм. Көрүшкөнчө. Сиз да биздин программанын алдына ой-пикир жазып, комментарий калтырыңыз. Эми жаңылыктардын соңунда 25 декабрга карата аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышып алыңыз.
Кадырман көрөрман, мындан башка да макала баяндар азаттык чекит.орг сайтыбызда турат. Кирип кенен чонун окуп туруңуз. Ушуну менен бүгүн азаттыкта маалымат программасынын бул жумадагы ишин жыйынтыктайбыз. Бир апта бою Бишкек студиясында мен Бакыт Төрөгелдиштедим. Кайрадан амандыкта көрүшкөнчө саламатта туруңуз.